Сиздер көрүп жаткан долбоор коомдук биринчи каналдын аймактарды өлүктүрүү жылына карата эфирге чыгып жаткан биздин айыл долбоору. Биздин бүгүнкү чыгарылыштан Ноокат районуна караштуу алыскы Карагой айылы менен таанышып, кийин маалымат аласыздар. Экрандан алыстабаңыздар. Айланасын толор курчага. Таксистсизби? Ооба. Кайка катпайсыз? Карагой, Ноокат линиясында. Борборгобу? Ооба. Эртең менен алып кетесиз элдерди. Эртең менен окуучуларды мектепке ташап, анан кийин Ноокатка түшүп кетем. Саат 8:00 чыгам. 8:00 25 өткөндө мектепке ташайм. Ушарым көбөтөр, ооба, окуучулар уже убагы болду, эми чыгасың деп. Ушарым көбөтөр, да мектепке чейин. Кел ой. Камбай. Биринчиде сен түшөт экенсиң да? Кел. О, чап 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 экен жай. Болду, отурор бар. Ушинтип, салып кете беребиз. Мектепке чейин 3,5 км. Айылдын башынан тияка чейин мектепке чейин алып барып, анан кайра элдерди салып алып, борборго кетесиз. Ооба, ооба. Жакшы экен да. Окуучуларды бекер эле алып кетесиз да. Эми сабапчылыкка Аллах үчүн сабапчылыкка ошо 6 жылдан бери ошо ташып атам. Азамат, элдин бир багына жаралган экенсиз да. Эми Алла Таала күч кубат берип айдатып, ушинтип окуучуларды ташып, айыл үчүн, эл үчүн кызмат кылган жакшы да ушинтип. Ооба, эми кичине болсо дагы. Атыңыз ким? Менин атым Кубаныч. Кубаныч? Ооба. Жакшы. Сизди окуучулардын баары жакшы көрөт экен да? Ооба, эми ооба. Ооба дешет баардык. Кубаныч алам дешет. Ооба дешет. Мына бул жакта да экибиз. Кол көтөрүп деле тосушпайт. Билет. Көнүп калышты да. Келгиле, кандайсыңар кыздар? Жакшы. Канчанчы классыңар? 7-нчи класстары бар. Ооба. Сиздин абалдарыңыз барбы? Ооба, менин 2 балам бар. Окуучу. Ооба. Канча жылдан бери ташыйсыз мектепке балдарды? 6 жыл болду. 6 жыл? Ооба. Ошондон бери такси да кыласыз. Ошо маршруткан алганым 6 жыл болду. 6 жылдан бери ушу окуучуларды ташайм. Ноокаттын борборуна чейин канча сом? Бул жерден? Бул жерден 50 сом. 50? Адамдар. Балдары бекер да бизде. Толобучу? Жок. Канча киши болот күнүнө? Күнүнө 4-5, кээде өзүм түшүп калам. 4-5, 50 сомдон болсо 200 сом. Актайбы анан? Эми кээде калат, кээде эми. Жолуңуздардын абалы бул болсо? Жолдун абалы ушул өтө начар. Ноокаттын борборуна чейин канча чакырым бул жерден? Километрби? 30 бар. 30бу э? Ооба. Анда сиз арзан ташыйт экенсиз элди. Ооба. Майыңызга эле чыгып кетет го ошол акча. Бул Карагойдун өзүнө мынага мактабайт. Ылдыйда кыргыз атар линиясын иштейм. Эми күнүмдүк эми кара казан кайнатканга жарап турат да. Ушинтип эртең менен таң атпай кетип, анан кечке маал келет экенсиз да. Ооба. Кайрада окуучулар сизди күтүп турабы келе атканда дагы? Экинчиси менен да окугандар, кеч чыккандар күтүп турат. Кетип калышат? Ооба, азыраак калат. Кышында жакшы эле да сиз барыңыз буларга?
Ооба, ооба. Суыктан ишке. Суун истердебей ташууда мен. Мугалимдер да атышабы, э? Ой, мугалимдер бар. Ас жакшы турбай буларга да. Ой, кел түш агай. Кандай? Салам бербейсиңби? Ким кызсың? Келдиңби? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Саламатсызбы? Келиңиз. Кеттик. Ишки жабалы. Машинабыз толуп калайын деп калды окшойт, э? Ооба. Дагы батпай калабы? Ой, баары. Мектепке чейин. 30 бала чыгат булар. Оху. Жыйылып эле калат экен да. Ооба. Мугалимдер менен кошулуп. Ха, мугалим, эжекелер бар, агайлар бар. Саламатсызбы агай? Саламатчылык. Жаксыңарбы? Жакшы. Биз Бишкектен келатабыз. Ол жакка өтүп алсам болобу? Өтүп алабыз. Сиздин жаныңыз кале? Сиздердин айылыңыздарды тарталы көрсөтөлү деп. Биздин айыл деген ушул коомдук биринчи каналдын көрсөтмөсү. Көрөбүз. Кызыктуу программа. Кааңыздагы бар келгендерге угуп баябай. Ооба, кезек. Сүйүндүк. Сиздердин айылга жетти. Кайсы сабактан мугалимсиз? Мен башталыш класстарда мугалиммин өзүм ушул айылда, ушул Карагой айылында, биздин Карагой айылында эми ушул жалпы эле биздин кыргыз эли ушундай жерлерде жайгашкан экен да, тоолуу, тоону сүйгөн, чарбачылыкка жакын элбиз да, анан мектептердин жайгашуусу дагы окуучулар үчүн атайын мурунку мезгилдерде эле ушундай жайгаштырылган экен да. Аз комплекттүү мектеп деп коет. Ошол элдин жайгашкан ушул шартына жараша ушундай кичинекей мектептерди курууга элге шарт түзүп берген экен. Туура келген. Туура келген. Эми азыр бизде Карагой, ушул Карагой айылында 3 башталгыч мектеп, 1 орто мектеп бар да. Бизде ушул башталгыч мектепти бүткөндөн кийин ушул орто мектепке барып окуусун улантышат. Жакшы. Улам эле токтой берип турбайбы? Бул жерде эми ушундай батпай калган учурлар болобу? Кээде ушул буга элдер дагы кошо чыккан учурларда батпай калган учурлар болбойт го дейм. Себеби биздин ушул шопур жигитибиз өзүбүздүн айылдан эч калтырбайт да окуучуларды эч качан. Анан өзү ушул нерсени көтөрүп кышында суук болобу, бизде суук, кар аябай көп болот да, ошол мезгилдерде дагы карабай жеткирип турушат. Анан мурунку мезгилдерде аябай проблема болуп келген да бул. Окуучулардын ошол жерге барышы 3 километрге барышы. Мына өзүңөр көрүп турасыңар да, кышында из дагы калбай калат. Анан ошондон кийин ушул жигитибиз өзү депутат болуп калды бир тарабы. Бир тарабынан ушул балдардын көйгөйүн көрүп дайыма мындан мурун деле өзүнүн башка бир машинасы менен барганда алып келип ушинтип жүрчү да. Азыр элдер ушу аябай ыраазы, баардыгы ушул кубанычта. Мына азыр 6-7 жылдын жүзү болуп калды. Мына окуучуларга ушул проблема чечилип калды. Мына бизге азыр 3 километр аралыгы ушул жерге барып окуучуларыбыз дайыма эч бир калганын билбедим окшойт бир машина токтоп калган учурунчу. Ушулардын жакшы байкенин машинасы бузулуп чыкпай калган күндөрү анда жөө келгенге туура келет да, айла жолго жөө келгенге туура келет. Эми анча мынча жолдон чыгып алып калган болбосо башка убакта жөө келгенге туура келет, башка айла жок да. Айла жок. Эми баардык элдер ыраазы, депутат бир чети эми ушунча жылдан бери үзгүлтүксүз ушул жолдо окуучуларыбыздын жакшы билим алуусуна мындайча айтканда эң чоң аябай чоң эле салым кошуп атат да. Буга жалпы элдердин атынан дагы, ата энелердин атынан дагы биз дагы эле ыраазычылыгыбызды билдирип Карагойдун патриот байкеси турбайбы? Карагойдун чыныгы мекенчил, э? Чыныгы мекенчил патриот жигиттерибизден бири. Катыш карт. Эми мындайлар көп болсо ооба, өзүбүздүн элдеги анча мынча проблемаларыбызды деле өткүлө чечиле берет деген эле мындай ойдо каласың да. Отура кылма.
Рахмат. Вот, май. За что? Жылы кетесте, мы? Ой, кетем мен, жумушка. Окуучуларды мектебине таштап, айылды аралап жөнөдүк эми таанышуу үчүн. Орозалы байке ушул Каракой айылынын башчысы болуп эмектенесиз. Ооба. Айыл аябай тынчтыктагы чоң өрөөндүн ичинде узатасынан жайгашкан чоң айыл окшойт. Ооба. Канча эл жашайт? 2000ден ашуураак эл жашайт. 5 айыл өкмөттүн элдеринен болуп эсептелет. Кыргыз айыл өкмөтүнөн, Зулпуев айыл өкмөтүнөн, Гүлүстан айыл өкмөтүнөн, Караташ айыл өкмөтүнөн, Мирмахмудов айыл өкмөттөрүнүн элдеринен болуп турат. Алардын да жердери бар бушунда. Бул жакта 5 айыл өкмөттүн жерлери бар. Жалпысынан бул аймактагы жашоочулар өзлөрүн карагойлукпуз деп эле эсептешет. Себеби бул жер илгертен Карагой аталып, толук кыргыздар жер деп келишкен. Айыл башчынын учурда 5 айыл өкмөттүн эли жашайт деген сөзүндө дагы чындык бар. Анткени союз мезгилиндеги колхоздоштуруу учурунда Карагой малга жайылуу жайыт болгондуктан, ар башка чарбаларга бөлүп беришип, азырдагы жергиликтүүлөр бир айылдагы башка-башка айыл өкмөттүн курамында катары эсептелинип, күн кечирип келишет. Илгери бир эле кыргыз ата айыл өкмөт болгон экен, окуртуу. Жайлоо керек болуп калып, башка айыл өкмөттөргө анан бөлүп бергенбиз экен. Ондо биз кичине элек. Жакшы. Азыр эми 5 айыл өкмөт адамдар бар. Мына основной кыргыз атанын жери көпчүлүгү. Башта бул жер Карагой айылы бир эле айыл, бир уруунун жери болгон. Так этүүгө. Кийин-кийин колхоздоштуруу болгон, башка болгондо мынау центрдеги айыл өкмөттөр сүт пландарды, жүн пландарды салып, союздун партиянын эмесин аткарабыз деп жерлерди жайыт үчүн бөлгөндө элди 5 айыл өкмөткө бөлүп койгон. Теги түгү бул жер окшотмо уруусунун жери болгон. Окшотмо уруусу 30 уулдар байырлап келген. Кийин башка колхоздорго бөлгөндө алар кароолдорун алып келген, сугатчысын, малчысын алып келген дагы башка уруулар кошулуп, эл азыр мындай майда-майда уруулар жашайт. Основной окшотмолор. Айылыбызда 120 кожолугубуз жашайт, 640 жараныбыз бар. Дана ушул Карагой айылынын жашоочулары. Ооба. Жалпы ушул өрөөндө канча кожолук бар? Ушул жалпы өрөөн боюнча эсептегенибизде 400ге жакын кожолук бар. Ошол кожолуктун ичинде 2000ден ашуураак элдерибиз жашайт. Айыл жанагы көрбөтпөйбүз Карагой деп жазып турбайбы башталышында? Ооба. Кайсыл жерден бүтөт? Парктан бүтөбү? Карагой деген жазуубуздун ушул кыргыз атанын дарыясын бойлоп барып, дарыя чыккан жерден бүтөт. Ошого чейин айыл бар, үйлөр бар. Айыл бар, үйлөр бар. Уланып кете берет ушул дарыя. Жалпы узатасынан ошо канча чакырымды түзөт? 23-24 километрди түзөт. Айылдын узундугу. Мектеп ушул борбордук бөлүктө. Мектеп ушул кыргыз айыл өкмөтүнүн Карагой айылынын курак тектир калктуу конушуна жайгашкан. Оорукана, мектеп, дагы ушундай социалдык объектилер Карагойдо, э? Ооба. 3 башталгыч мектеп, 1 жатак орток курак тектир мектебибиз менен 4 мектебибиз ушул айылда жайгашкан. Кыргыз айыл өкмөтүндө караштуу бир фабрика иштейт. Негизинен менен бир жеке оюм бул. Мына ушул тарабында бир айыл болуп эле эме болсо деген ой дагы бар да. Бир эле айыл жалпы ушу 5 айыл өкмөттүн эмеси дешет. Эми ого дагы кээ бир жакшы тейлеген айылдын эмелери ондой бириккенге каршы негизинен. Анан бизге окшогон бир статус ала албаган эме. Биз эми бул документтин аркасынан чуркап жүрө берсең жүрө берет экенсиң да. Ошондой бириккенде оңой эле статус алып, оңой болуп кыйла элге жеңил болобу эле деген ой да. Анан азыр мына айылдарды өнүктүрүү деп атат. Мен бул жерде быйылкы жылы айылды өнүктүрүү деген нерсени көргөнүм жок да. Мынал бизде жайкы эс алууга ушул Карагой жайлоосуна жайындасы туристтердин агымы күн санап көбөйөт. Ар бир күнү келген туристтерибиздин саны 500 миңдей болуп кетет. Келген коноктордун? Ооба, келген коноктордун саны. Көбүнчө Өзбекстандан келишет,
Kalgan çetlerden azırınca azırak turistler gelir. Turistlerge hava şartı ıngaylı, öte jakşı Karakoy'dan. Jogor jagıbızda Ulustuk Park jaygaşkan, şol jerge barıp es alıp ketişet. Эми ал жак кокмушулай бир жайкалган төр да. Ооба. Тоолуу, арчалуу. Арчалуу, арча токой болуп эсептелет негизинен. Арча токой абасы, суусу таза жер. Кыргыз Ата дарыясынын жээктей конуп дээрлик 30 чакырым узатасынан жайгашкан Карагой айылынын төрүндө көз жоосун алып келген ар бир конокту суктандырган атактуу Карагой жайлоосу жатат. Жайлоо 1992 жылдан бери корукка алынып, Кыргыз Ата улуттук паркы уюштурулган. Ал эми аскасы көктөрген бул тоолордун арасында аймактагы суу башында турган Карагой калдай айылы жатат. Эктем 60'ка чыктым. Чүнгүчөктө бир аймактарды өнүктүрүү санаректи жылдары деп bir da bizim ayıl gönül burbayt da bizim ayıl hükümetlerçe. Şoga biz buna şu ayıl olup bir ayıl bulsak degen ümitimiz var. Şu dara boyunca bir 5 ayıl var ve 6. Şol ayıllar birigip bir ayıl bulsak, şunda Karakoy ayılı degen bir status verse şunda olsa, hazırkı günde bizim Kalday ayılına status yok. 72 kocalık koygoylu masale de cürüyoruz hazırkı günde. Şu Karakoy деп аталышы деле бекер жеринен мол болсо керек айылдыны. Karakoy деп аталышты илгертеден бери ушу аталып келет. Кыргыз жаралгандан бери келе аты Кыргыз Ата дарыясы. Karakoy жайлоосу мындай кең ушу жайлоо кара ири деген мааниде берилет. Мааниде берилет. Ушу кара кува деп ушу чоң куванын эсебинде айтылып жүргөн айыл бул кара. Кара кокту. Кара кокту. Кокту коо деп. Көбүнчө такталбаган эме бар, эки варианты айтышат. Көбүнчө илгери койдун көптүгүнөн ушул жерде малга жайыттуу койго эмине болгондуктан бир Каракой деп айтылат. Анан бир Кытайлардан калган бир аттардын негизинде бир мындай кеңири, мындай мал жайыттуу болушу бир котормодон калган Каракой деп аталып калган экен да. Мал жайыттуу айылынын негизгиси ошол койго жайыттуу болгондугунан айтылат. Сыртка иштеп кеткен жаштар көппү? Сыртка иштеп кеткен жаштар бизде башка айылдарга караганда азыраак кездешет. Өзүбүздө тоонун түйшүгү, мал чарбасы, дыйканчылык менен элдерибиз алектенет. Ошондуктан бул жерден сыртка барып иштөөгө көп эле зарылчылык деле жок. Зарылчылык жок, ушул жерде барыбыз деле, ушул жердебиз. Россияга кеткенибиз почти жок. Бир ушу 200 түтүндөн бир 7-8 эле болбосо, калганы баары ушул жерде эгинди жакшы кылат. 10 соттук жерибизден 4 тоннадан картошка чыгат. Сабыз эксек 10 соттуктан 7-8 тоннадан чыгат. Жерлерибиз түшүмдүү. Эми алма өрүктү көрүп турасыңар, Кудай берген бизге. Бардык эгиндер пышат бизде, алма өрүк. Анан элибиз мал менен тиричилик кылат. Анан эгиндерибиз өтө жакшы болот. Картошка айрыкча бизде жакшы болот. Азыр ушул турушта элибиз кышкан эгиндерин бардыгы казышып атат. Основной картошка менен сабызды казышып атат. Картошканы өстүрөбүз дагы урукка сатабыз. Базарга караганда 3-4 сом бийик сатабыз, баасын кымбат сатабыз. Себеби биздин Каракойдун картошкасы областтын бардык территориясына жакшы түшөт. Сабызыбыз болсо өтө таамдуу болот. Башка райондордун сабызынан биздики кусу өтө жакшы, таамы дагы жакшы болот. Азыр Каракойдун сабызы эң тарыфы болуп калды. Мурун анау Кайдаркандыкы дейт эле, азыр Каракойдуку десе базарда талап кетет. Каракойдун сабызы, картошкасы. Мурун сабыз болгондо Фергана областына биз печенье кылып турган анжаны картошка менен. Азыр эми аяк өткөзбөгөн, биз өзүбүз эми апарып сатат элек. Азыр мен карыдым, башка өткөрбөйөм. Только алып саталар алып кетет. Сиздерге мындай мал бакканга дагы ылайыктуу туристтерди аба ырайыңыздар дагы мындай жылуу келип, бышыкчылык дагы аябай жакшы турбайбы? Бул Каракой жеринде биринчи картошкабыз, алмабыз, сабызыбыз, эгиндин түрлөрүн баардыгынан эле пышат. Мал бакканга өтө ыңгайлуу, шарты жакшы, суусу кенен жайлоо болуп эсептелет. Азыр эми замандын талабы чет мамлекеттен келген туристтерди сыйлап, ошол бойдон ошолор менен көп үй бүлөлөр мындай тиричилик оокаттарын өткөзүп атат.
Туристерді қабыл алып, па? Туристерді қабыл алып, 200-ден жақындап қалды. Туристерді қабыл алған қырғыз үйлеріміз, боз үйлеріміз деп қойыз ошыл жерлерді шындай сыйлап ошыларды ұзатып отырамыз. Азыр күз келіп, баяғы қабыл алу уақытысыдағы аяқтағып бітіп қалған тұр ғой. Жайында бұл жерден машина тынбаса керек, а? Жайындасы сен айтқандай, ола күніне мыңдаған машина өтіп, жолыңыз шаң болып, жолыңыздың кемшіліктері болып отырады. Азмаз емес, аябай эле жолуңуздар начар экен. Начарлап кетип жатат. Жолубуз начар болгондуктан айыл өкмөтүбүздөрдү алып жетпей атат. Жазда кыйналган бечара биздин шаардын тургундары же болбосо башка мамлекеттерден күнү мына ушул жерде эрте менен жер жаргандан баштап жогору машинелер өтөт, кеч кайтат. А мына ушул бечара эл чаңдын эле ичинде жашап атат да туман. Туманда каласың. Кээ бир шопурларды ачууң келгенде токтотуп секин жүр дейсиң. Анан эле жолун тандап алып машинелер болот экен. Алар учкан бойдон кетет, туман эч нерсе көрүнбөйт. Келген элден өзүбүз эле уялып калабыз эми жол экен. Адамдар ашар кылып эл уюшуп оңдошот кичине-кичинеден. Муну менен жакшы болбойт экен. Буга бир мамлекетти колдоо керек да. Ошол 5 айыл өкмөттүн эли жашайт деп айтпайсыздарбы? Ооба. Ар бир мисалы өзүнүн дагы айылынын таламын талашкандары бардыр. Бирок негизинен жалпы элдин ынтымагы кандай? Жалпы кыргыз ата, кызыр ата деп ушул даранын бардыгы ушу жалпысынан кирет. Ушул элдин базары, мазары бир дегендей бардыгы бири бирибиз менен тууган элбиз 5 айыл өкмөтүндөгү. 5 айыл өкмөттүн элинин ынтымагы бизде өтө жакшы. Бир эле уруунун адамдары жашайт. Той топурубуз, аш кудайыбыз, жамандык жакшылыгыбыз бардыгы бир. Бир ушул башынан аякка чейин бирөө бир кудай кылса да ушу 20 км элди чакырат, келип бардыгы бир өтөт. Ынтымагы жакшы. Ончомунча айылда баякындай сармерден айыл аралык болуп турат. Майрамдарда өзүбүзчө көбүнчө топ кылабыз, көк бөрү чабабыз. Анан 1-2 жылда, 1 жылда сармерден өтүп турат. Шунда көк талаада чатырлар, боз үйлөрдү тигип алып. Жердин өзгөчөлүгү природада жаратылыш. Мен көп жерди көрдүм, мынчалык кең дара, мындай орчалуу мындай неме жерди көрбөдүм. Жер кең да, башка немелерде даралары тар, айдоо жери мынчалык эмес. Жер жакшы. Карагойум керемет, башка жер ага теңелбейт. Көңүлүңдү көтөрүп, эс алганы келип кет. Тоолорумда аппак кар, кийгот бознач баары бар. Келип жүрсөң бул жерге, дартка даба табылар. Даамдары башкача, абасы да таптаза, курулт сармай чабаты, кымызы бар чанашта.